Так маалыматты оозуңуздан уккубуз келип атат да көп маселени. Мына мен кечээ Акыл Канатбекович, регламент сактайлы, башка депутаттар калды азыр бул жерде суроо бере турган. Кыскартың, кыскартың. Жок, эми мындай эме кылбасаңыз, азыр мен бүтүп келаткам, перебивать этпесеңиз, азыр оюмду аягына чейин Сизди чыгарып коеюн. перебивать эткен эмес бул жерде. Жок, оюмду аягына чейин чыгарып коеюн, бүтүп калдым, бүтүп калдым. Сиз эми өтө катуу сүйлөп атасыз, түшүнүп атабыз эми. Сиз Эми дагы мен бизди күйүп айтып башкаларды атам. сыйлаң да сиз дагы. Мен башкаларды сыйлаган үчүн мен 2 саат, 3 сааттан бери отурам күтүп. Сыйлаган үчүн отурам мен биякта. Сыйлабасам, мен басып кетет элем да. Тезирээк сүйлөң эми, болуңуз, бүтүрүңүз. Мындай адвокат болбой отургулачы. Эми мен эч кимге адвокат эмесмин, мен айтып коеюн, сиз Э тездетип дебе, башкаларды мага сыйлаңыз. мага э дебесең, э дебесең мага. Эмне? Кандай? Мага э дебесең сени. Жок, сен эмне э деп атасың мага? Жок, э дебесең мага. Эй, жигиттер, эй, Эмне болуп атам? токтоткула. Э дебесең деп атам. Сөзгө мага э дебесең деп атам. Эмне дейм? Эмне дейсиң? Э дебесең деп атам. Мында мен аты жөнүм бар, жакшынакай. Э дебесең, Отузтагы мен айттым мен сени. э деп атасың сен мага. Кайра кайра э деп атам деп.